Алейкум, достор, улуттук спорт каналынын катталуучулары жана жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр. Достор, Сузак району, Жыгач Коргон айылына келдим. Бул жерде мына ушундай болгон 1 жаштагы тайлар бар экен, дыйкандын колунда, жайлоодон келиптир. Мына ушуларды сатууга чыгарамын дейт. Байкап көрсөм, арасында беш алтоо жакшылары бар экен, аткыла тургандар. Анан баасын деле базар баасындай эле коемун деп атат. Анан мына сиздерге тартып, чагылдырып берейин деп келип калдым. Арасынан тандап аткылсаңыздар дагы боло туручулар бар экен. Анан той тамаша ашка жетелесеңиздер деле боло турган тайлар бар экен. Кимгедир насип кылса, буюрса, ушул жерден тайларды көрүп алыңыздар деп сиздерге тартып берейин деп атам. Анан дагы бул жерде наркы бээлер жана Россиядан келген, муну көпчүлүк көрүп, билип калдык окшойт. Ушулардан дагы калгандар бар экен, биротоло ушуларды да кошо тарта кетемин. Буларды дагы бааларыны, ценаларыны айтып, дагы да маалыматын алып берем. Мына эркек тайдан бир кунан калыптыр, ошол бээ калыптыр мында, кулунуна ургачы. Анан мына бээлери калыптыр. Азыр арт жагынан өтөйүн. Мына тайлардын арасынан мага төртөө бешөө жакшы жагып турат, ошолорду да көрсөтөм. Арт жактарынан көрсөтөйүн, анан маалыматын алып берем ээсинен. Азыр бул жака айдап туруп, чубатып дагы өткөрүп көрөбүз. Ага чейин мен арт жактарынан да тартып коеюн. Мынол кулун, мынол, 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 ушулар жакшы экен. Мынол жакшы экен, жакшылары мынол деле жакшы экен, могул көк, темир көк деле жакшы экен. Мынау жерде менен наркы эме дагы жакшы экен, карагер мынол дагы жакшы экен. Негизи ат кылса жакшы эле болот. Эми, достор, тайлардын ээси бул тайлардын мен силерге маалыматын, баасын алып берейин. Жашы, кайсы жайлоодо жүрдү, кандай тайлар, тайларыңыз тууралуу маалыматын айтып өтүң. Тайлар тууралуу эми ушу жайлоого жөнөттүк эле, эрте жаз ушу айылдан терип, жакшы аттын балдарынан алдык эле. Анан кичине чек алып, кичине акча керек болуп калды. Анан сатам деп ушу сатка чыгарып атам. Тайлар жашы 1 жашта? 1 жаш тайлары бар. Баары эркек? Баары эркек. Арасында жакшылары бар экен, жети сегиз өтө бар, жакшы энчи кыла турган, энчи болуп тайлар бар арасында. Жүрүңүзчү, жанына барып аралап көрөлүчү. Айдайын, а? Айдаңчы бир чубатып. Мынау көк тайдан. Арасында жакшылары бар. Бар экен, бар экен. Ону эме чыгып кетпесин каршыдан, тосуп коюң. Мына чоңдору арасында бир жети сегиз чоңдору бар да. Чоңдору курсактуу, буту колу жакшы. Буту колдору таза. Жакшы ат боло тургандары бар экен арасында, көп экен, бир топ эле. Эгер баягындай кылып оптум ала турган болсо, базар баасында эле кылып эме кылып берем. Оптум алгандарга? Оптум алгандарга. Тандап алгандарга деле боло берет. Ооба, тандап алгандарга деле эме кыла беребиз. Ушу базар баасында эле коем. Баягы асмандын башын айтпай. Канчадан коесуз эми? Эми эгер оптум ала турган болсо, 45 миңден коем да. Анан тандап алса дагы сүйлөшөбүз го келсечи. Базар, ошо базарда деле өзү ошондой эле болуп атат, базар кымбат болуп атат. Мынакей, достор, маалыматын угудасыздар. Жакшы тайлар экен, бирок арзан баада. Мына ушу өзүбүздүн Сузактын кыргыз жылкыларына жана күжүрмөн биздин жылкыларга ашык болгондор базар баасында чоң баага чамасы келбей жүргөн жаштар болсо, мына базар баасында ушуларды көрсөңүздөр болот. Арасынан тандап алып. Энчи кылам дегендерге арасында жакшысын тандап алса болот. Мынакей, достор, менин максатым ушул. Менден сурагандар көп да, тайта бер, анан арзан баада болсун деп. Анан Жанагындай даректүү, ата тегини таамай, далили менен болгон тайлар, өзүңөр билесиңер, 150, 200, ушундай кымбат, 100дүн үстүндө эле. Анан мага арзан тай таап бериң деп көп жаштар мага кайрылат да. Ушу Сузактын нак эле өзүнүн кыргыз жылкылардан дейт. Ошолорго мына ушуларды сунуштайын. Арасынан тандап алып көргүлө, бул пешене. 2 жылда тагдыры чечилет. Жакшы чыгып берсе, пешенеңер ат кылып аласыңар. Бирок жакшы ат боло тургандары, менин баамымда 7-8 жакшы ат боло турганын баамдап турам. Бирок эми жылкыда сын жок дейт, бирок жакшылары көп экен арасынан. Номерди каякта жүрөт ээси? Номерди айтасызбы? Мен экранга да жазайын. 507 менен номер. 0507. 37. 37. 28 45. 28 45. WhatsApp барбы? WhatsApp бар ушунда, ооба. Жакшы экен. Мына, достор. Эми кезекти досума берейин. Досум бээлеринен калган экен. Маалыматын дагы бир ирет жаңылабайлыбы, досум, бээлер? Бээлер ошо, бээлер, досум, Россиядан келген бээлерден. Калгандары. Жетисинде бир ай болду. Ушу эки чоң данчак бээ бар. Ана ошолор. Бир кунан бар. Кунан эркек ортодогу, э? Ооба. Анан кийин бир английский породада бир бээ бар. Кулундуу бээ. Мына э? Анан бир ургачы байтал бар. Булардын баалары, досум. Азыр 200 миңден койдук, досум. Түшүрүп эле, арзандатып эле. Ооба. Тегиз 200 миңден, анау байталдыкы 100 миң сом, досум. Оно кулундуу бээчи? Ал деле 200бү? Кулундуу бээ дагы 200, досум. Мынакей, достор. Мыналар жанына жакыныраак барып койсоң, кыска костураак да булар. Байланбаган. Мунун шериктерин чыкканда эле алып кетти эле кунандар да. Ооба. Чыккан күнү эле кеткен. Ушу тегерек эле кеттиби? Кетти ушу. Бирөө базар коргонго кетти, бирөө Алапкага кетти, бирөө Барпыга кетти. Бул Барпыга барган мен да көрдүм окшойт. Мына бул деле баасы түшүп турган да, арзандатыпсың, а? Ооба, досум, 270тен, 250тен койгонбуз го. Ооба да. Азыр 200төн эми. Элдин көтөргөнүнө сатабыз да, досум. Ооба, эми жакшы болуп тур. Мынуну алгыла эми, мына бул данчак кунанды. Бир бээси мына экен. Эр бээ дейби. Байталың каякта жүрөт? Мына. Мынакей. Бул да ушу тай. менен тең. Ургач тай, бир жашар тай. Мына ушулар менен тең. Буларды өткөндө да тартканбыз. Бир тонн саттык, сатышты. Тартып калгандарынды дагы арзандатып, дагы чыгарайын, жаңыртып деп. Мына тайлар менен катар турган экен. Ушуларды дагы тартып койтабыз. Буларга дагы чалып байланышып, дагы да келишип көрсөңөр болот. Баалары 70 миң, 50 миңден уже түшүптүр. Арзандатыптыр, элдин көтөргөнүнө карап коем дейт. Калган тайлар ушулар болду. Мен анда эмесе мен экранга экөөнүн тең номерин жазып коем. Чалып көрсөңүздөр болот.